Белгилүүлөр арасында 3 жылдан бери үзгүлтүксүз өткөрүлүп келе жаткан Көк бөрү оюнуна бул ирет биз дагы күбө болдук. Маданият өкүлдөрү колуна микрофон гана кармай алат деп ойлосоңуздар, жаңылыштык кылган болосуздар. Себеби бул репортаждан ырчылар ат үстүндө мыкты деңгээлде оюн көрсөтө алаарына күбө болосуздар. Биз маданият өкүлдөрүнөн түзүлгөн командага 3 жыл болду. Башында бир эки үчөө болуп, телефон менен сүйлөшүп эле, ар кимибиз ар жакта ат минип жүргөнбүз. Эми кызыгып да, ат мингенге кызыгып дегендей. Анан чогулуп, анан өзүбүздүн ошо маданият өкүлдөрүнөн дагы сураштырып, ким атка минсе жыгылбайт деген. Улак чапкан деген тема, бул отдельный башка тема да. Анан атка ким жакшы минет дегендей сурамжылоо болуп, анан азыр бир топ мына балдар чогулуп калган. 3 жылдан бери ойнойбуз бир жумада бир. Өзүңөр көргөндөй, азыр балдар такшалып калды кадимкидей эле. Оюндун катышуучуларынын айтымында, белгилүүлөр арасында Көк бөрү оюну бир жумада бир жолу өтүп турат. Анын жеңүүчүлөрүнө 15-20 миң сомдун тегерегинде байге дагы коюлат. Маданият өкүлдөрү, өзүңүздөр көргөндөй, арасында ырчысы бар, тамадасы бар, манасчы бар, акындар бар. Айтор, ушу маданиятка салымы бар жигиттердин баардыгы топтолуп, бир 30дай жигитпиз. Арабызга жана дагы кошулуп атышат. Жаман эмес, кудайга шүгүр. Аттын үстүндө ойноп, эс алып, чер жазып, ынтымакты бекемдеп, атадан келаткан жакшы оюнду улап, өзүбүзгө жагып атат, айтор. Минген атыңыз жөнүндө? Минген атым Акбакай деген ат. Эми улакка үйрөнгөндөн бери ат алып атабыз, кайра берип атабыз, кайра жаңысын алып атабыз, айтор. Азыр эки атым бар. Бирөөсү үйдө багылып атат, бирөөсү бул жерде, ипподромдо. Бул арыктаганда аны алып келем, ал арыктаганда муну алып келем, айтор, ошентип чаап атабыз. 70 жерден эми Бектур. Бектур, 70 жерден, эй. Бектур, Бектур, көрүнчү эме бир. Сал, сал, сал. Бектур, колунан тартпа. Азамат, жуурбайсың, көрдүм. Жул, жул, эй. Тырыш заказ, эй, аласың. Алдың, мына. Ай, молодец! Эми таштап кой. Айда! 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 Мен негизи мурун эми айылда жүргөндө ат минип эле чоңойгонбуз. Анан бул шаардан могу 2018ден баштап жана Көк бөрү киносунда каскадер болуп иштегем. Ошондон баштап анан биздикилер дагы команда түздүк. Мындай айтканда, 2018ден баштап ушул жылга чейин чаап келебиз ар бир жыл сайын. Өзүңүз каскадер болсоңуз, баягы улакты эңген сизге жеңил болуш керек бир топ эле. Эми антип деле айтпайм. Эми кээ бирде эми колго жараша, кээ бирде улак ала албай калам, кээ бирде кечке улак таштап калам, ар кандай. Айда, Бектур! Токтот! Кайра! Ай, молодец! Бүгүн мен бата алып атам ушу жалпы жигиттерден, маданият чөйрөсүндөгү адамдардан. Андан тышкары дагы биздин көрөрмандар бар бул жерде. Ошо оюн жакшы болуп атат. Тилек актын жүзү ак дейт го, ошондой болуп кар да сонун жаап берип атат. Суук эмес, ысык эмес, аттар да чарчабай, жакшы, сонун оюн болуп атат буюрса. Деги эле оюнга таасир этеби ушундай аба ырайы? Оюнга сөзсүз түрдө таасир этет да. Ысык болсо, аттар да, өзүбүз да чарчап калабыз. Суук болсо, аттар да чуркагысы келбейт, өзүбүздүн да чапкыбыз келбейт. Анан бүгүнкү аба ырайы өтө сонун, өзгөчө болуп атат. Өктөм турба да сен.